төрт халиф Тарихи документалды роман мухаммед пайғамбардың балалығы. ошентип келечектеге ақыр заман пайғамбары даңазасы жеткен фил жылында туылды. Жаратқанды сыноосу екен, ал енесінің құрсағында күмөн болып турганда эле атасы бұл бұл жалган менен кош кеткен Мухаммедтің маңдайына жетімдік жазылыптыр апасы амина менен жалгыз қалышты. ошол маалда шаарды арабтар табият менен жуурулушуп табиятка жакын зирек болып чоңойсун деген максатта өз перзенттерин шаардын сыртындагы бедүйүн айылдарынан келген аялдарга убактылуу беришчү бир күнү адаттагыдай эле шаарга бала тарбиялайт элем деген аялдар чуурулуп кирип келишти алар қызматақыны ақыны жакшы ойды, деген ойда, көбүнчө ата болгон жана бай үй баласын алуға қызықтар болышқан. Жолдыққата қата адамдардан сұрап сүрүштүрүп маалымат жыйнап жүрген аялдар шуулдаган бойдон байлардың үйлөрүнө сүңгіп керіп кетісті. алар менен бірге келген жулунуп жулкунбаган бир гана аял маңдайға түш болғаны да деп көчөдө де жалғыз қалды. Бұл саадия уруусунан келген халима болчу Жалғыз бой жесир Аминаның жетими мухаммедди ушул аялығы беришти ошентип кичинекей мухаммед саадия уруусунун арасында чоң бастады. ырыскы дегенін кудай аламдың олында. ал кенен Ұрысқы берекені қалаған пендесіне береді. сен қанша жанталашып жулунуп жулкунсаң деле аллах буюрса жетесің буйрбаса құрғол қала бересің. Жүгірген жүгүргөн албайт бұйырған алат деген ошол меккеге кіргенде жұлқынған аялдар менен байларын байлардын үйіне чуркабай бұйырған алам деген топықты қалиманын үйбілесіні аллах таалам дал ушул жетім мухаммед себепті күтпігін тараптан ұрысқы берекелерін жадырып алардын жетер жетпес тиричилиги мухаммед келгенден соң иргеле түштү кампасы буудайга чаначы айран сүткө толду анткени койлорду мухаммед кайтарып келген күндөрү алардын желиндери тырсыйып сүткө толуп келчү буга кошуна колоңдор айрыкча жанагы жулкунган аялдар таң калып жатышты и бул эмнеси биздин балдар менен бирге бакса бир жолдон барып бир жолдон келсе эмнеге биздин койлордун жерине шалбырап халиманын койлорун кытырсыят дешет эле халима аларга эмне деп айтарын билбесе да ушул жетим балада бир касиет бар экенин ичинен туюп ичинен кубанат бирок анысын сыртына чыгарбай кошуналарына мен кайдан білейін абысындар деп қана кутулат бир күні адаттан тыш укмуш окуя болду ал маалда мухаммед алты жашта болып, тең туштары менен талаада кой кайтарып жүргөн эле бир маалда кайдан жайдан экени белгисиз апаппак кийим кийген эки адам пайда болып, мухаммедди кармашты да анын көкүрөгүн жарып қандайдыр қара, уюган нерсени чыгарып алышты анан көкүрөгүн қайрадан жаап коюшту муну көрүп эс үчүн жоготкон тең туштары чуркап келишип оқияны Халимаға айтып берісті. халима бір өнің баласына бир нерсе балесіне балээсине деп күйесі менен кеңешкенден кейін, мухаммедди меккеге алып барып апасының қолына тапшырышты мухаммедди осыл жылы дағы бір оор оғы күтіп тұрған екен, апасы амина қаза олып қалды. мухаммедти чоң атасы абдылмуталип өз бооруна тартып канаттууга қақтырбай, тумшуктууга чокутпай абайлап асырап тарбиялай баштады мухаммед сегіз жашка толгондо сүйүктүү чоң атасы абдулмуталип аны таштап чын дүйнөгө сапар тартып кетті. Бұл жоготуудан мухаммеддин жүрөгү катуу оруды. анткени чоң өз атасындай болуп қалған. аны өзүнүн кенже балдары хамза жана аббастардан да өзүнө жақын көрүп ар дайым тизесин алып башын сылап отырчу. эми мухаммедти атасынын агасы абдуманаф асырап алды абдулмуталиптин экинчи уулу болгон бул акылман жана кайраттуу кишини эл журт абдулмуталиптин ордуна курайш уруусунун аксакалы кылып шайлап алышты эмнегедир эл арасында ал өз аты менен эмес абуталип деген ұлақ менен танылып кетті. мухаммед өгей үйүндө қалған қалған жоқ. абуталиптин Акил, жафар али деген балдары жана фахита деген қызы аны бір туғанындай кабыл алысты. Үйдің тұны олы Акил болғанына карабай Абу Талиб кермендери менен алыс сапарға шыққанда өзіне жардам чығылып мухаммедди алып кетчү Осындай сапарлардың биринде Сирияға жақын бахира деген жердеги биркечил аалым киши ага аябай урмат сый көргөздү жана абу талибке карап бул келечекте улуу адам болот мен аға дарақтарын ийилип салам бергенин байқадым. Бұл пайгамбарларга карата гана боло турган абал деди мухаммед соодадан башка убакыттарда тиричилик үчүн қойын қайтарчу. Ер жетіп, жігіт құрақы келгенде жұмшақ мамелесе, есепке тақтығы, жана аманаттуулугунан ұлам, жақсы пайда тұрған турган соу дегергі айланды адамдар аға, өз мал мүлкін, буюм тайымдарын ішеніп, тапшыра тұрған болды. меккеде хадича деген бай аял бар эле Мухаммедтің даңызасын ұғып, аны өзіні ішке жалдады мухаммед Хадичаның товарларын сирия базарларын алып барып чоң пайдасына сатып келчі. Бұл сапарларда ар дайым Хадичаның майсара деген құлы сырдаш досы болып жүре тұрған. хадича бұға чейінде да атақты нече атактуу іштеткен, жалдап иштеткен бирок алардын эч бири анын мүлкүнө мухаммед сыяктуу береке алып келе алган эмес анан калса кулу майсырадағы дагы сапардан қайтып келгенде кожойкесине мухаммеддин адебин култ мүнөзүн аманат аманаткөйлүгүн мақтай бере тұрған болды. хадийча көптен бері жалғыз бой жүргөнү ішінен бір бир ылайыктуу киши деп теңін таппай жүрген. болып өткен окуялар жана майсыраның озына майтамған тамган кейін кийин хадийчанын мухаммед деп еле соғып тұрып алды Майсараға кербенчилердин оозунан түшпеген Сириядағы бақира кечил менен болгон айтып бергенден кейін, жалшы жігітке андан бетер қызығып қалды да анан нафиса деген тең тушуна жүрек сырын ашып, аны мухаммед менен сөйлесіп көруге жіберді. Хадичаға ұсыл маалыга чейин Меккенің мен мен деген бай манаптары мырза ооз салғанына бардығын четке қағып келгенін мухаммед тұққан эле ушундай тек жайлы коомдо орду бар аялдын өз айттырып жатқандан кейін ұшыларды ойлып написаны терс жооп менен қайтарғысы келбеді. арадан көп өтпөй хадичанын үйүнө авасы хамзаны чығырып кылып жиберди мухаммед менен хадичанын никесинен уулу эркек бала аны қасым деп коюшту Иман адамдар абул қасым қасымдына атасы деп шақырып қалышты. Бірок көп бұл бул чарчап қалды. хадича кийин дағы еркек бала түріп берді. аны абдуллах Тайып деп аташты аллах таала бұл баланы дағы қыс көмірі менен берген екен. аны да бөбөк кезинде өзіне қайралды. андан кейін мухаммед менен хадича қатарынан төрт қыз перзенттүү болышты зайнап рукая фатима жана умукусум булардын Бұлардың бардығы кандай куракта жана арғандай кандай менен атасынан мұрын о дүйнөгө кетишти Жалғыз фатима атасынан кейін жашады пайгамбарчылыктын башталышы мухаммед бин абдуллах 40 жасқа толгондо аға, аллах тааладан өте чоң милдет пайғамбаршылық вазийфасы жүктелді ал мекке шаарынан төрт шақырым алыстықтағы нұр тоосунун ең чоқысында жайғасқан хира деген үңкүрдө ойға чөмүп отырғанда аға аллахтын периштесі жебирейил келіп пайғамбар болғанын білдірді. арадан белгілі уақыт өтті. Бір күні мухаммед киімдерін оронуп жатқанда жанағы периште екінші рет келіп мындай деді о Оронып жатқан адам тур дагы коомуңду аллахтын жеке өзіне ибадат кылууга чақыр. Мойын сұнбағандарды акырет азабынан эскерт раббиңдын атын даңазала жүрегіңді жана иш амалыңды тазарт Елдер сыйынып жатқан таш құдайлардан алыс бол Меккелі эле қызамандарда замандарда атпай ара атасы ысмайыл алейхиссаламдын дининде болушкан жеке жалгыз аллахтын өзүнө сыйынышкан анан кайсы бир доорлордо мекке коомунун арасынан амир бин лукай деген чоң аалым чыкты элдер аны өздөрүнө амир башчы кылып да шайлап алышты күндөрдүн биринде амир христиандар жашаган сирияга сапар жасады ал эл аралап жүрүп балка өрөөнүндөгү маап деген жерге келгенде көп адамдар сыйынып жаткан жана кызыл қақтан жасалған Құбал деген бутка кызыгып қалды. анан мунун кандай касиети бар деп сұрады. ал бизди жамандыктардан сактайт душманды коргойт жана бизге жамгыр жаадырып берет дешти мушириктер а деп ойлоно түштү бин лухай биздин кургакчыл жерибизге аябай зарыл кудай экен ушул тапта аны ең чоң шайтан азгырып жатканын байкабай қалды. анан уулукканча қанша, да бирди бергиле жұртым ала кетейин деди амир бен лукай жанағы бұтты меккеге алып келіп, қабаның жанына отырғызып қойды анан елге қарап, мындай деді. Бүгінден бастап, аллах тааладан сұраған мұқтаждығыңарды арды, бул таш құдайдан да сұрай жин шайтан бір гүні, амирге қайрадан илешип түшүнө кирди жана мындай деді. Жидді тарапта бір жерге нух пайгамбардын доорунан қалған оулуялардын айкелдери көмілген. ошолорду шығарып келіп, араб ууруларына таратып жибер амир бин лухай бұл бұйрықты дароо аткарды Жидді барып жер астында қалып кеткен баат суа, Яуқ, ягус жана насыр деген оулуялардын айкелдерін қазып алып араптарға таратып берді. жана ұсыл олуялар селерде аллах таалаға жақындаштырат деді. амир өлгөндөн кейін араб мушириктери хубал жана басқа олуялардын айкел бұттарына кошуп зушара манат лат узза исаф наила деген бұттарды жасап алышты ошентип отыру ақыры үч жүз өз алтынша 360 жүз алтымыш жасап алышып алардын көбүн каабанын тегерегине орнотушуп аллахтан сұранғаны келишкенде ошолорго да дуа кылып аларды Аллахқа шерік қыла башташты аллах таала мухаммедке аға Аллахтың саламдары болсын, өз периштесі жебирейил құлу, элдер сыйынып жатқан таш Құдайлардан алыс бол деп буйруганында мынау таш құдайларды айтқан эле ушентип аллах таала шайтан азгырган амир бин лухайды ээрчип муширик болып кеткен арабтарды қайрадан жеке өзінің сыйынусына қайтару үшін, алардың арасынан Мухаммедті пайғамбарлыққа таңдап алып мына ушундайча бұйрық тұрған тұрған болчу мухаммед елді тас құдайлардан қайтарып таухидке аллахтын жеке өзіні сыйынуға чақыруыны емнеден баштасам екен деп ойлонуп тұрған күндердің бірінде, жебирейил периште аға аллах тааладан мындай қавар алып келді. эскертүүнү ең жақын туғандарыңдан башта